Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кеч каналынын катталуучулары! 24 январь 2022 жыл, Жалал Абад областы, Базар Коргон району. Сиздерге бул жерден жакшы улактын атын көрсөткөнү келип калдык. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк бассаңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. О, жаныбар. Эми бул аттан сиздерге сатуучудан жакшылап маалымат алып берели. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Атты сатууга койдуңуз. Куш келипсиңер. О, Келдик. Атты сатууга койдук. Кудай кааласа. Эми бул аттан жакшылап маалымат берели биздин көрүүчүлөрүбүзгө. Алгач эле сурап кетейинчи, бул өзүңүздүн атыңыз да? Ооба, бул ат өзүбүздө жүрөт. 2 жыл үйүрдө жүрдү. Улакка чабылып жүрөт. Жазга төрт асы. Жазга төрт асы. Улагы бар. Анан ушу багуусу сал аргыраак. Арпа жеп атат. Азыр эми улакка чабылып аткан болсо, суутулган убагы десек Суутулган. деле болот экен да. Ушу жемин берип эле ушу ээсин таппай жүрөт да. Өтө Анан жакшы. Породасы кандай болду бул? Карабайыр породасы. Карабайыр породасы. Породасы. Карабайыр. Өзүңүз жаштайынан баккансызбы же алгансызбы бул атты? Жаштайынан. Жаштайынан багып жүрөсүз, э? Демек, кол бала ат десек болот экен, Кол э? бала ат, кудай кааласа. Ким алса эми жакшы чыгат. Анан жакыныраактан тартың эле. Ошондой токтоп турайлы. Казыктары, буту, колу. Жакындан өзүңүз көрсөтпөйсүзбү бир жооштуктарын, э, жакындан Жок. кармап? Жооштугу жоош, өтө жоош. Жаш бала деле мине берет. А бою кандай, канча чыгып калды? Бою 1,60тан жогору. 1,60тан Бир жогору. алтымыштан жогору бою. Эми 1,60 таза чыгат болуш керек, э? Таза Эгер бир уровень алтымыш эми. метрге сала турган Ооба. болсок, кара байырлардын бирок ошол 1,60, 1,60тан бир аз жогорулары, булар чоңго кирет десек дагы болот. Ооба. Эми сиздерге мындай жакындан бир кабактарынан бир көрсөтүп өтөлү. Жаныбар Буту, колу жемге таза. жакшы той элек деңизчи, а? Ооба, жемге жакшы той элек. Но алдыңкы туягында улакта тебеленген Ооба, жерлери кече бар, улак э? барып келди. Кече. Улакта Кече. жүргөн видеолор болсо, алуучуларга көрсөтө аласызбы? Ооба, эгер көргөнү келген болсо, видеолор бар, көргөзөбүз. Улакта жүргөндөрүн, урматтуу көрүүчүлөр, сатуучу өзү көрсөтөм деп жатат. Кимге жаккан болсо, чалып байланышасыздар, экрандан номерлерин жазып коебуз. Алдыга бир аз бастырып коесузбу, э? Аркаңкы чат аяктардан көрөлүчү. Бери кайра бересиз. Баскандарында жаныбар, сөз жок, жакшы аттардын бири экен. Эми бул Жалал Абад жергесинен көп эле аттарды чыгарып жүрөбүз. Өтө жакшы аттар чыгып атат. Жаныбар чакылдап бир чуркайт экен го. Ордунан жылгандары. Я, чуркашынан айып жок. Айып жок, э? Оозу жумшак элеби? Оозу жумшак. Жаныбар. Арген, бирек повороттор Ордунан бир поворотторун көрүп коелучу, э? Повороттор өтө жакшы. Ордунан оңго, солго кылып. Повороттор өтө жакшы. Көрүп турасыздар, эки жака бирдей повороттору өтө жакшы. Эми бул чоң аламан улактарга минилеби, торпок улактарга? Торпок улак айырмасы жок. Көбүнчө торпок улактарга да салып атабыз муну. Эми азыр багуусу кичине начарыраак болуп атат мунунчу. Жем азыраак берип атабыз да, жемчи. Демек, жакшы багуу Жакшы багуу болбой атат керек бугачы. экен да. Кичине ат аргыраак, айыбы. Башка айып жери жок. Жакшы багып туруп чоң аламан улактарга салса, бул аттан көп эле ийгиликтерге жеткиде, э? Ооба, кудай кааласа. Баскандарын да көрүп атасыздар. Эч бир аксаган же бир айыптарын азырынча биз көрбөй турабыз. Кимге жаккан болсо, өзүңүздөр дагы жакындан келип көрсөңүздөр болот. Албетте, жакындан көргөн башка. Үйүргө кошуп көрдүңүзбү? Үйүрдө 2 жыл жүрдү. 2 жыл жүрдү, э? Үйүрдө 2 Канча жыл. бээ менен жүрдү? По-моему, 15тей бар, а? 15тей. Ошондо бул эми тайларын тиштеп, чапчып, андай Жок, өнөрлөрү жокпу? Андай жок. Андай Сиздерге жок. мындай жакындан көрсөтөлү, жаныбар аттын булчуңдарын көрүп атасыздар. Эгер жакшы багып, муну. Жуган орткон болсо, өтө бир жоон аттардын бири болуп чыгат экен. Эми Жакыныраак бара бериң, жоош. Жалпак тилде айтканда, көшмар ат десек дагы болот. Мына ушундай кара байырлардын чоңдору десек дагы болот, бирок жаман өнөрү жок экен, э? Жок, жаман өнөрү жанына жок. Барган болсо, Жок. эч жаман өнөрүн көрсөткөн жок. Жакшы, эми бир узатып коелу, чуркатып, э? Ооба. Чуркагандарынан бир байкап көрөлү, биздин көрүүчүлөр көрсүн. Алыста көрүүчүлөрүбүз бар биздин, мына ошолор үчүн дагы жакшылап көрсөткөнгө аракет кылалы. Ой, ой, сөз жок, чуркагандары аябай сонун. Чоң топтордо киргендери кандай болду, кирип чыккандары? Киргендери жакшы, видеосу дагы бар. Видеосун эгер алам деп, эми дереу көрсөтөбүз. Көрөм дегендер болсо, WhatsAppтан жиберип коебуз, э? Жакшы болот. Чуркагандары өтө сонун. Эми айтыңызчы, бул аттыңыздын баасын канча дейсиз? Баасын долларга 2700 доллар деп атабыз. 2700 доллар. 2700. Жакшы, аларман келсе, сүйлөшүүлөр болобу? Сүйлөшсө болот. Айтылган баага сатылбайт деңиз, э? Ооба эми. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы 2700 долларга коюлуп жатат экен. Эгер кимде ушундай аттар жаккан болсо, ушундай ат издеп жаткан болсоңуздар, келиңиздер Базар Коргон жергесине, келип өзүңүздөр жакындан жакшылап көрүңүз. Анан дагы сатыла турган аттарыңыз бар деп калдыңыз, экинчисин дагы көрөбүз да, э? Ооба, экинчисин дагы көрөбүз. Мындай жакындан бир көрүп коелучу, мына көкүрөктөрүнөн, э? Улакта жүргөн атты билсеңиздер болот. Бери айдап коесуңар. Көкүрөктөрүнөн карасаңар, мындай түктөрү жышылып калган жерлерин көрүп турсаңыздар болот. Жакшы. Кийинки атка кезек берели анда, э? Экинчи атты көрөбүз. Бизден алыстабай туруңуздар. Көкүрөктөрүнөн жышылган жерлерин көрсөңүздөр болот. Жаныбар мына ушул кара байырлардын ушундай жакшы да, канча улакта жүрсө дагы, канча чапса дагы чарчоо сезим буларда аз болот деги эле. Урматтуу көрүүчүлөр, мына экинчи атыбыз дагы даяр болуп чыгып калды. Бул атты эми айтыңызчы, жетелеп чыгып калдыңыздар. Ошондо бул өспүрүм го дейм, э? Бери кайра бересиңер. Бул ат жазга пышты. Пышты. 3 жашар, э? Азыр кунан экен да, демек. Азыр кунан. Жазга пышты, кааласа. Азыр Бул деле өзүңүздүн атыңыздын балдарыбы? Бул ооба. Мындай ата теги кандай, жакшы эле аттарданбы? Ата теги жакшы аттын балдары. Бээлер чоң эле бээники го дейм, э? Бээлер чоң. Болду, ошондой кое турсак. Өтө жоош өзү. Жоош, э? Мындай тиштеринен көрүп койсок болобу, э? Жакшы өспүрүм деп калдыңыз. Жаныбар өзү дагы жоош экен, бир мындай тиштеринен көрүп койсоңуздар болот. Бул мингиби негизи, үйрөттүңүздөрбү? Бул минги. Азыр эми аттын тердеп турат, эгерде алмаштырбай эле жөн эле жетелеп көрсөтөйүн. Көрсөтүп коеюн дедиңиз, э? Ден соолуктары кандай болду? Ден соолугу жакшы. Такалап турсуздар, э? Такага тургандары жакшы элеби? Такага деле жакшы эле. Бою канча чыгып калат бул? Бою 1.58 чыгат да. 1.58ге барат, э? 1.58. Жакшы. Мына мен жакындан сиздерге бир көрсөтөйүн, мындай кабактарынан, туяктарынан көрсөңүздөр болот. Ден соолугу жакшы деп айтылып кетти, урматтуу көрүүчүлөр. Тары таза. Соорларынан дагы көрсөңүздөр болот. Негизи ушундай жоош, өзүн ушундай алып жүргөн аттардан жакшы аттар чыгып калчу эле. Мына ошондой аттардын бири болуп калар ушул. Эгер кимде кимге ушундай жакшы өспүрүм издеп жаткан болсоңуздар, таза кара байыр жылкыларынан ушул өспүрүмдү көрсөңүздөр да болот. Жакшы экен. Бастыктарын бир көрүп койбойлубу, э? Басканда туяктары кандай болуп жатат? Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер дагы өзүңүздөр байкап көрсөңүздөр болот. Эми сиздерге аттын болгонун көрсөтүп турабыз. Болду, бери кайра бересиздер. Эми алган адам өзү тарбиялайт, эми бул жаш. Жаш нерсе деңиз, э? Жаш нерсе эми. Басыктарын, туяктарын көрүп атасыздар, эч кандай аксаган айыптарын көрбөй атабыз. Эми айыптары болсо айтып коюңуз. Айыбы жок деле. Айыбын айтып саткан жакшы, берекелүү болот дейт. Жакшы экен. Эми баасынан билеличи, баасын канча деп турасыз мунун? Баасын 1500 доллар деп атабыз эми. Долларга 1500 деп Бир атасыз, жарым. э? Сүйлөшүүлөр болот, кем болот. Сүйлөшүүлөр болот. Жакшы, урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы 1500 долларга коюлуп жатат экен. Эгер кимге жаккан болсо, келип өзүңүздөр жакындан сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Бир эки мындай айландырып, бастырып коесуңарбы, э? Баскандарын дагы жакшылап көрүп коелу. Ар бир аттын кылыгы бар да. Болду, бери кайра бери. Болот. Кимге жаккан болсо, келиңиздер, өзүңүздөр минип, жакшылап көрсөңүздөр болот албетте. Сиздерде дагы ушундай жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болгон болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кежи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.